Ош шаарындагы эң чоң 720 орунду бул Исхак Разаков атындагы мектептин курулушу мындан 10 жыл мурун башталган. Ортодо курулуш токтоп калып, былтыр гана мамлекеттин казынасынан 279 миллион сом бөлүнүп, быйыл мына бүгүн ачылуу аземи болгону турат. Мектеп жамаатынын көп жылдан бери күткөн кубанычына мамлекет башчысы Садыр Жапаров ортоктош болду. Эми урматтуу агайын туугандар, ага эжелер, кымбаттуу окуучулар, Исхак Разаков атындагы мектептин жаңы имаратынын ошондой эле жалпы өлкө боюнча мектептердин бала бакчалардын ачылышы менен баарыңыздарды дагы бир жолу куттуктаймын. Жаңы ишке берилип жаткан имараттар ак жолтой болуп, миңдеген жаш муундарга татыктуу тарбия, терең билим берген алдыңкы билим уяларына айлансын. Кыргызстандын жаркын келечеги болгон жаш муундарыбыздын өсүп чыгышына салым кошолу деп тынбай эмгектенип, мектеп курулуштарын ыкчам жана сапаттуу бүтүргөн курулушчуларыбызга дагы ыраазычылык билдире кетейин. Жаңы курулган окуу жайларынан Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Исхак Разаков, Султан Ибраимов, Абсамат Масалиев сындуу Кыргызстандын чыныгы мекенчил атуулдары чыгат деп көптөн көп үмүт артамын. Ачылып жаткан билим уяларынын жолдору байсалдуу болсун. Мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан 2024 жылдын аткарылып жаткан жумуштардын алкагында ушул айдын ичинде 9 билим берүү жана 2 мектепке чейинки билим берүү мекемелердин курулуш иштери ийгиликтүү аяктады. Бардыгы биригип курулуш иштерине 1 миллиард 803 миллион сом суммасындагы каражат республикалык бюджеттен сарпталды. Урматтуу Садыр Нургожоевич, ушунун негизинде аталган имараттарды ачууга уруксат сурайм. Уруксат, ачып бериңиздер. Мектептин ички шарты да абдан заман талабына ылайык жасалгаланган. Китепкана, ашкана, актылык залдар, спорт залдар, балдар, кыздар үчүн жуунучу душтар, ар бир класста аристон коюлуп, ысык муздак суу чыгат. Андан сырткары окуучуларды кесипке даярдаган атайын каналар да ачылган. Бизге бул мектеп аябай жакты. Ал кооз жана чоң экен. Жарык, спорт залдары чоң жана эми ошол спорт залдарда биз дене тарбия сабагынан өтсөк болот. Ашканалары чоң, мектеп аябай жакты. Мектеп болсо жарык, чоң аябай кооз экен. Президентке чоң рахмат. 8 жылдай бери бакта окуй элекпиз. Ушундагы мектеп куруп атканына дагы ошо мектепке көчүп кеткенибиз жакшы, аябай мага. Мектеп жактат. Коридорлору чоң мектеп экен, коридор чоң экен. Класстар дагы жаңы, компьютер дагы жаңы. Өзү интерьер менен жакты, строительство проекттери дагы жакшы экен, сонун экен. Стадион дагы жакты. Футбольный полясы, баскетбольный полясы бар экен. Жаңы мектеп. Инновациялар, жаңы инновациялар. Өзгөчөлүгү окуучулар үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Негизги тийиштүү ханаларда аристондор киргизилген. Спорттук ханаларда балдардын, кыздардын өз өзүнчө жуунуучу атайын кабиналары бар. Анан кийин коридорлору кенен жарыктандырылган. Мындайча айтканда
birinci, törtüncü klaslar için atayın ayantça, mektepten art çağında. Bardık mektepke tiyiştüğü nesiler uçurduğun talavına ılayık uyuşturulgan.